Beşiktegi balanın bek bolorun kim bilet? Bul baldardın kimisi aydınçu, kimisi guruçu, kimisi mıkty talim bergen mugalim je mıkty jetekşi bolorun biz kaydan bilmekçes. Balkim bul baldardın arasında bizim bolorçok prezident öz oynap jatkandır. Toğonunda ösüp çoğoyup, şarda bilim aluu anın tilektirin biri bolçu. Alemi en çoğun kayaldarın biri olsa bu jurnalisti kesipte arkalı bolçu. Bizim karmanız uçurda gezit satıp, mına uşul jurnalisti kesiminin özün baylap uçurda өлкөбүздүн коомдук, социалдык жана саясий чөйрөсүнө да аралашып жүрөт. Бүгүнкү ийгилик сыры программабыздын коногу менен азыр жолугушчу күн да келди, убакыт саты да келип калды. Анда саламатсыңбы Жанар? Кандайсың? Жакшы, нормал, өзүңөр. Сен белгиленген убакыттан дагы бир аз кечигип келдиң. Дайым эле кечигип жүрөсүңбү? Жок, анча мынча. Шаарда тыгын байланыштуу, автотыгын байланыштуу дейм да. Анда мындай деп айттык да, сен алгачкы жолугушуу гезит сатып, ушу журналист кесип менен өзүңдү байланган турбайсың да? Кел эмне ошол күндөрдү азыр эстеп көрбөйлүбү? Макул. Саламатсыңар. Бизге бир 5-6 гезит берип турасыңар, бир сатып көрөлү андарды, э? Сатып акчасын берем анан. Басын канчадан болуп атат азыр мугалар? Бир 15 сом, 20 сомбу? 18. 18 сомдон бар. 18 сом. Ал мисалы биз мен ошо 2000 канчанчы жылдары болуп калды ошондо. 2008-нчи жылдары го дейм. 10 сом, 11 сом ошондой эле да мисалы. Мен мисалы бир кезе сатсам 7 сомдон берсем, бир кезе 4 сом өзүбүз алып калчубуз. 4 сом студентке мындай крутой эсеп болчумун да мен. Эмнеге гезит саттың дейм да? Башка нерсе эмес. Эже гезит окуйсузбу? Сатып алып. Азыр гезит окуй албайм го. Азыр эми мен касмим шымчан болуп, камерада коюп алсам коркуп атат го. Ошондой мүмкүнчүлүк болуп калды, мен өзүм мындай аябай гезиттин окурманы болчумун да. Аябай гезитти көп окуйчумун. Кыргыз тилдүү гезиттерди басагалы окуп, саясатчыларды ошо саясий тил, башка жакта айтканда ошо журналистиканын тили ошол жактан пайда болду да. Гезит окуп, анан аябай берилип ошол убакта де-факто деген гезит жаңы чыгып аткан. Ошол де-фактонун редакторлору айтып калды, ошол Оштон киши таппай атабыз деген. Анда айттым, мен анчамча жазып турайын деп сүйлөшкөнбүз, анан макул анчамча жазып турсаң жазып тур деп, бирок кийин саткан койдум да. Келиңиз эже. Келе бериңиз, келе бериңиз. Кези сатып атабыз. Кези сатып атабыз эже. Эгер алып окусаңыз болот. Көрбөйсүзбү бир? 20 сом берсеңиз кайтарып берем 2 сом же. Ой, рахмат эже, чоң рахмат. Макул. Мисалы студент кезде да ушинтип жанагы ашкан акчасын кайтарбайт беле. Анча-мынча жанында 2 тыйын жок да. Ал кезде эми моинтип аябай мисалы гезиттерди алып тимиречи, мисалы моундай болуп баланча чыкса, мисалы баланча саясатчы менен тиги бирикти дегендей бир эмелер чыкса, эже уктуңузбу деп ушинтип айтат болчумун да. Уктуңузбу? Биякта мындай чоң жаңылык болуптур мына. Мисалы мына унутта калган убадылар деп турбайбы? Ошентсе эже деп мындай бир айтчумун да, мисалы эже мындай карабайсызбы? Унут могул гезитте бүт убадаларды жазыптыр. Кайсы саясатчы эмне убада берип аткарбай койду, бүт жазыптыр. Могуну окусаңыз ой аябай сонун болду деп туруп. Ошондо жарнама кылып туруп, кызыктырып туруп анан келсе. Аябай мындай жазып, адамдар менен сүйлөшүп, ушинтип анан бир 10-15 сомго анан сатып койчубуз да. Мисалы көп эле гезит сатып бердим мен чынында ошентипчи. Гезит сатып берип, балким бул деле мындай күнүнө бир 100 сом, 200 сом чөнтөккө түшүп калса, ошону сүйүнүп өзүбүз эметчүбүз. Гезит болуп калды деп, анан кийин өзүмө окшогон студенттерди, группаштарым эрчип чыктым. Жүргүлө, мен мага жардам бергиле деп ошентип бир 4-500 гезитти сатып ийчүбүз кадимкидей. Сатып ошентип адам менен тил табышканда ошондо үйрөнгөнбүз. Гезитти сатып, анан ошондон кичине тыйын таап, шылтоо менен гезит өткөрүп, ошол убактагы бийликти аябай жаман көрчүмүн өзүм мен дагы. Эми ошондогу тапкан акчаңды эмнеге жумшайт элең? Ой, тамак ашка, кийим кечеге, бир эки костюм алганбыз ошондо жаңы сүйүнүп. Гезит алгамбы жигиттер? 18 сомдон болуп атат эми. Бирок 15 сом берсеңиз деле макул. Же 20 сом берип кой дейинби? 20 сом берип коеюнбу? 20 сом абдан мыкты гезит. Гезит окушуңар керек да азырчы. Конечно, ушак айың көбүрөөк болушу мүмкүн, бирок жакшы гезиттер дагы бар да. Макул. Рахмат, алып туруңуз. Мен ушул жерде болом дайыма. Сени издеп жүрбөсүн анан. 40 сом мына даяр. Мисалы азыр 40 сомдун 36 сомду өткөрүп берсем, мурда мисалы азыраак өткөрүп берчүбүз да, мисалы мурда 11 сом алсак 5-6 сом. 5-6 сом жаныбызга калчу. Бул жакта эми баягы шоу бизнестин гезиттери экен. Жигиттер гезит алгыла. Кандайсыңар? Өкөнүн кайсысын санасыңар? Боло берет. Боло.
Мен эң сүйүп окуган газета. Эмне элеми? Обанда алайын. Обанда алы. Акчасы. Акчасы бар мы? Болду, болду. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Азыраак берип койгон жокпу? 15 сом берди окшойт. Болот. Тигилердин ашканы бар да. Ошо менен буларга да туура. Эже бир кез калды. Мындай бир жакшы ырчылар, саясат баарын жазган кезит экен. Бүт бары бар. Алып окуп, үйгө алып барып, кезиттин жакшы жери үйгө коюп коесуз, тура берет да, кирип чыгып окуй бересиз. Интернетте мисалы бир ассаң кетип калат да кайрачы. Кезиттин жакшы жери ушул болгону бир 18 сом экен. 18 сом берсеңиз салам. Муну эртең да окуй бересиз, бирүсү күндө окуй, интервьюлар эскирбейт. Рахмат, 2 сомуздачы. А 2 сом жөндөбөйм дешин. Рахмат. Жакшы туруңуз эже. Ушундай эле алып турбайсыңбы? Мен азыр дагы мына камерадан сизден уялып жакшы эмес айтып атам да, а так мындай сатканда жакшы сатчусуз мурда. Азыр бир аз эскирипбиз. Жок, сен уялат деп мен ойлобоптурмун, уяласың сен дагы. Биздер уялабыз да. Уялабыз, эми ушинтип башталды да мындай. Анан ошол тапкан акчаңа кийим кече, тамак аш деген нерсе аласың да, ошол кезде тамак аш, күнүмдүк тамак аш, кийим кече, ал убакта мен бир эле костюм болчу бир мындай өзүмө бир аз чоң келген анча-мынча. Университетте алып баруучу болуп тиги бул десе ошол өзүмө бир аз чоң келген костюмду кийип алып койгой, чыгып алып азыр эстесең мындай бир кызыктай убак экен да. Бирок ошол убактар мисалы эч качан мындай кези саткандан уялбаган, ошол убакта бир элге чыгып ушинтип сүйлөшкөндө уялбаган киши баары бир мындай кийин дагы мындай ийгилик жаратат да, анткени баары эле тартынып койчу эмес ушунуганда отура берсе болбойт да. Демек сен кези сатуу менен өзүңө кандай касиеттерди алдың? Адамдар менен сүйлөшкөндү билесиң, элдин пикирин билесиң, гезиттер жөнүндө, саясат жөнүндө адамдар сага айтат. Ай, өткөндө мындай дептир эми, ушул болбойт да дейт, же болбосо мындай сатып алыптыр, бул туура эмес деп адамдардан көбүрөөк пикир аласың да. Мен мисалы азыр сөзсүз мындай балдар менен тамактанганда, башка алганда элдин пикирин аябай сөзсүз мындай аябай көп билем да мындайчы. Жөнөкөй адамдар менен сүйлөшкөн башка. Башка. Мисалы мен эртең Ошко кетип атам да, атайын ушул адамдар менен сүйлөшүп, адамдардын пикирин билип мындай бир бул аябай маанилүү да. Жанар Акаев, Кыргыз Республикасынын президентинин басма сөз катчысы, Ош облусунун Алай районунда 1986 жылы туулган. Ош мамлекеттик университетинин филология факультетин аяктаган. Хоббиси саякаттоо, принциби ар дайым калыс болуу, үй бүлөлүү, бир баланын атасы. Жолугушуулар, келерге айга чейин коюлган пландар. Бул каарманыбыздын күнүмдүк ишинин чети гана. Жөнөкөй, ичинде кери жок каарманыбыздын бардыгына тегиз жана калыс мамиле жасаганга аракет кылат. Жанар мансап же дөөлөткө умтулгандардан эмес, умтулганы элдин бактылуулугу жана өлкөбүздүн өркүндөшү. Мен мурда кичинекейимде баягы кетмен чаап эле баягы картошка чаап же ушинтип чөп чаап жүргөн убакта ушул Америкага бир барсам өмүр бою ыраазы элем, айылда кечке кетмен чаап өмүр бою жашасам дагы мындай ыраазы элем деп ойлойт элем да. Көрсө мындай кыял эч качан токтобойт экен да. Америкага бир эмес эки бардым, башка өлкөнү көрдүм. Мен Бишкекке деле келип мындай могул жолдордун мындай билчү эмесмин да. Тиги аянтка келип, Ала Тоо аянтына келип сүрөткө түшүп кетчүбүз, болгон бул жерден өтүп досторубуз мененчи. Анан бул жакты карап, ак үйдү карапчы, бул кандай адамдар иштейт болду экен, бул жакка мындай биздин мындай деңгээл эмес, бул биз үчүн эмес дейт элек да мисалычы ак үйдүчү. Бирок мындай тынбай аракет, тынбай иштеп атып азыр мына бул жакта иштеп атабыз, бирок ак үйгө иштеп атат дегенди мен мындай бул жакта иштеп байыт, бул жакта жаман деген сөздөн аябай алысмын да. Бул жактан тескерисинче күн сайын адамдарга жардам бергенге мүмкүнчүлүк көбүрөөк болот экен. Эл аралык медиада көбүрөөк иштеп калдың да, мына ушул журналист болуп жүргөнүңдү, чагылдырган материалдарыңды элдер көрүп, сени ошол чагылдырган материалдар аркылуу сени аябай жакшы билип жүрүшөт да. Анан ушул бир ыйлаган күндөрүң болду беле? Июнь окуясында Ошто. Анан 7 апрелдин алдында 6 апрелде Таласта болдум. Ошондо мындай кадимкидей өңгүрөп ыйлагам да, чоң эле. Өзүм мен анча мынча ыйлабайм да. Анан өңгүрөп ушинтип бир мамлекет Кыргызстан эмне болду деп баягы биздин мамлекетте мындай бир оттун, уруштун, согуштун бир кандын болушун такыр каалабайм да. Материалдар жасап жүрүп сен элдерге көп жардам да бергенге жетиштиң да. Азыр азыр дагы ошондой жардам берүү мүмкүнчүлүгү болуп атабы сага? Мурда мен журналист Жанарга бир 10 адам кайрылса мисалы дейин э бир жумада, азыр 100 адам ошолчу. Азыр өзүңүз да көрүп атпайсызбы мисалы телефон деле тынбайт, эметет, анан бүт баары кайсы бир маселени мындай акыйкат сотторго, башкаларга мындай бир ишенбей калган адамдар чалышат, ыйлашат, гезит аркылуу кайрылгандар бар. Бирок мен мисалы болгонун мисалы президентке ким эмне деп кайрылса
Büt barın mesela prezident görüp, çeçip beret, teşkil jakta tapşırma beret. Anı oşentip, biyaktan turu eldin batasında görü kalasın, kız keresin çeçe. Ağ uydun 6-cı kabatında senin kabinetin oşul jerde de. Senin maksatı oşul beli, ağ uy beli? Jok, hiç kanday. Men mesela bu jakta gelip işte degende, ağ uy jönünde, canan biznesmenler, baylar, eldinin ukpağın adamları birlikte gelip, ağ uydun kadır barkın getirgende. Mesela men azı jön öyle gelip, yumuşka gelip, dayalıp jürüp, mesela jönük adamlarımın sülöşüp, büt. Аларның үйінен оғып, жеткізіп, бәқті амдай таза адам ағуды өзі, көк үйді өзі, бәқті өзі, асманда болса дәлем дай, ошалы ойдан қалады да. Қазір сен әмі мамлекеттік қызматкер қатар болып отпайсың бе? Анан журналист кесіпті, қиялдан үшір ошал кесіпке жетіп, анан геде мұндай қолын қышып кетіп, жазып, қалем бармап. Дайым әлі өшіндай. Мысалы, кейде қызықты кешілер келіп қалады, әмітет, анан кейбір шешімде мындай бір көресің да бүт анан чоңдордун сүйлөшкөнүн башкаларды көрүп анан кээде мен тамашалап калам аябай жазгым келет депчи аябай жазгым келет чыннечи аябай жазгым келет азыр деле бирок эгер да азыр жазсаң эмне туурасында жазмаксың азыр жазсам мына юн окуясындагы мисалы улутчулдукту жоюу боюнча эң башкысы мына парламенттик шайлоо келип атпайбы шайлоого мындай байкасаңыз элдин жарымы депутат болом деп жүрөт эмнеге депутат болгонун эмне максат бар экенин көбү айта албайт да ай адамдар саясатка келбей эле койгула андан көрө ошо иштеп салым кошкула деп ушундай бир чакырык жасай элем да адамдаргачы мисалы жалаң эле анан ушул максатты туура кое билүү боюнча мындай айта турган сөз көп чын эле азыркы убакта ак үйдөн отуруп алып туруп сенин көз карашың өзгөрдүбү адамдык көз караш меники ошол эле бойдон мурда кандай болсом азыр эле ошондой мурда кандай чындыкты бийликке жеткизсем азыр ошол эле чындыкты эки эсе көбүрөөк жеткизем бир гана ушул мамлекетчил болуп кеттим дагы мамлекетчил бийликчил эмес мамлекетчил мына кыргызстанчылбын да дагы элечи коопсуз болсок экен ар кандай бир күчтөрдөн азгырыгына арылбасак экен мындай тынч стабилдүү өлкө болсок экен деп эле ойлоном да мындай көбүрөөкчү кадимкидей мисалы күндө баягы пара алып кармалды тиги бул дегендерди окуп алып мындай жүрөгүм ооруйт да мисалы биякта отурган кишилердин баары эле ушул мындай ойлонуш керек да менин оюмчачы мен өзүм эмес ушул балдарым мисалы мен пара алып кармалсам менин балам атаң жөнүндө эмне жөнүндө сөз кылат мисалычы анын үстүнө мамлекет жаңыдан бутуна туруп келатат буга чейин кээде тоноп жеп бүткөн мисалы ошону кайра калыбына келтиргенге кичине болсо дагы салым кошсок деп ойлонсо жакшы болот эле да журналист болуп жүрүп эле анан кийин ак үйгө келип калганыңы анча мынча адамдар дагы интернет сайттарында да жазып атышпайбы басма сөз кызматчысы болуп кетип калышына көбүрөөк ушу ак үй уттуу деп айтып атышат да билбейм эми эл адамдар кандай ойлоп калды билбейм бирок адамдар мага болгон көз карашы мындай өзгөргөн жок мен мурда журналист болсом деле мисалы көчөдө кетип атсам бирден бул бирөө учурашып мындай калуу тилегин айтса же өзүнүн проблемасын айтса азыр деле ошондой баягы эле биздин бала деп эле кабыл алат эч кандай мамилеси өзгөргөн жок кандай ой максаттарың бар алдыдагы пландарың кандай мындан аркысы эмне мен мындан ары мына кыргызстан жаш кыргызстандын таза болуп ушул бир дүркүрөп өсүп өнүгүшүнө колумдан келишинче салым кошкум келет баардык жагынан баардык жагынан салым кошкум келет ай мамлекетти сүйүү деген ушундан башталат мындай жөнөкөй жерде бир таштанды жатса мэр иштебейт эмес ошол таштандыны алып сен тияка салып кой сени мындан ары журналист катар көрө алабызбы же мамлекет кызматкер катар кетесиңби биздин колдон калемди эч ким тартып ала албайт мен тескерисинче мамлекетти кантип башкарылып атканын ичинен көрүп тажрыйба топтогондон кийин балким чоң бир мындай өзүмдүн келечекте мындай бир медиа холдингтин мындай жетекчиси болгум келет да бишкекке келгенге бир беш жылдай эле убакыт болуптур да ушул кыска убакыттын ичинде сен анча мынча адам жетпеген анча мынча адамдардын кыялы болгон бир кызматты ээлеп отурасың да ушул деңгээлге кантип жетип калдым деп ойлойсуң мен биринчи кезекте аябай популярдуу журналист болом деп атайын эле ошого жанталашкан жокмун пресс секретарь болом деп президенттин жанында иштейм деп жанталашкан жокмун да мен болгону өзүм иштей бердим мен болгону өзүм башкачалардан өзгөчө башкалардан мындай өзгөчө материалдар жасаганга аракет кылдым анан эң баштысы ушул адамдардын ишенимине ээ болдум да эч качан мен сатылма журналистикага иштеген жокмун бирөөнүн арыгын чапкан жокмун азыр дагы ошондоймун мисалы эч качан барган жеримде бийликти бирөөнү мактаган учурум дээрлик жок менде
Hoş geldiniz. Biz uçakta. Bugünlük çoğu uçakta. Ertemeden turup saat 9'da gelmeyi. Geçin de gitmeyi. Президент резиденцияда иштесе, кеде жолуштар болгон ал жакка барабыз, кеде чедиркөгө чыгабыз. Мына кече эле Москвадан келгенибизге бир 2-3 күн болду. Бирок сыртка чыгып сөзсүз журналисттер менен иштешип турам. Барып, жолугуп, эмне болуп атат деп иштешип, ушундай иштешип турабыз. Алло? Оо? Жакшы? Жакшы. Рахмат чоң. Ооба. Сизге чалайын кайра, э? Макул, рахмат. Bu mına kıtayarın Qayrat İmanaliyev şaltır. Bir eneler gününe qarata bir çoğu dolborlar iştirip atkanbız. Üşüntü em uşul jerden gün sayın bayağı toğunu tom korup, oydu om korup ondala jörüm jerim jok. Bul jakta mına 2 ay, 3 ayga jakındap kaldı. Bul jakta çınna aysam em üyrenip atam. Mamlekettik kızmatın dele mınday özünün oor tüyşüktörü bar ekenda. Murda misala jurnalist bolup turup bir ölkö jönünde bir kalagan nerselerdi söylöp koysoŋ. Азыр бул жакта мындай байкап сүйлөп калат экенсиң. Байкап, олуттуу сүйлөп мындай мамлекет башчыны уят кылып койбойын деп өзүң жоопкерлик сезет экенсиң да. Азыр ушундай мода болуп калбадыбы мындай бир? Кичине бир нерсе болсо ушул бийликтен көрүп ушундай болуп мындай мисалы кээде компьютерде карап очуп ачып интернеттен карап өлкөдө жакшы бир нерселер көбүрөөк болуп атса кадимкидей сүйүнүп калат экенсиң азырчы. Мындай бир жаман көрүнүштөр болсо отуруп алып кейисиң кадимкидейчи. Сен фамилияң да белгилүү фамилия эмеспи? Акаев. Анан ушул фамилиянын оң жагыбы же терс жагыбы кайсы жагы сага көбүрөөк таасир берип атат? Акаев деген фамилияны мен аябай бузуп кеткен элди ушундай ушунчалык мындай бир жийиркентип койгон фамилияны кайра акырындык менен актап келатам деп ойлоп атам да менчи. Аскар Акаев мага рахмат деп айтыш керек ошон үчүн. Жанар, ошондо сенин түздөн-түз баш ийген ушул мамлекет башчысына түздөн-түз баш ийесиң. Ооба, ооба, мамлекет башчысына баш ийебиз. Азыр биз көбүнчө бул жакта отурат, бул жакта иштейт. Азыр ушака барып көрсөк, көрсөтүп эле болот. Анда жүргүлө сол жакка. Жүргүлө сол жакка. Таза иштесең, өзүңдүн ишиң ак кылсаң, эл үчүн да бир жакшы ак жүрөгүң менен иштесең, менимче кайерде иштебесең, мындай эме аласың да, мындай ырахат алып эле иштейсиң да, мындай туура коркпой, иштесең жаптанбай. Ошол эми иштериңиз ушундай анда. Мен анда бул жака кирип чыгам уруксат берсеңиз. Макул, уруксат беребиз. Ишине берилгендик, элге жакын болгондук, жөнөкөйлүк, ошондой эле жоопкерчиликтүү ишин так аткаргандык, мына ушул касиеттер биздин каарманыбызды президенттин басма сөз катчысы кызматына алып келди. Бул дагы болсо чоң жетишкендик. Жанар, өзүнүн кайсыл жерде болсо өзүнүн адамгерчилигин жөнөкөй сапаттуулугун жоготкон жок. Илгерки 10 жылдагы мурунку Жанардын характери кандай болсо азыр деле ошондой. Чындыкты айта турган бетке айтат, артыңдан айтпайт. Ошон үчүн доспуз. Футбол Жанардын сөзсүз аткаруучу иштеринин катарында, жумушу чаштан көп болсо да спортко орун ар дайым табылат. Анча-мынча футболго келип турабыз. Дем алыш күндөрү жумасына кеде. 1-2 жолу келип турабыз ушинтип. Бирок балдардын бардыгы досторум бар да ушул жалаң эле мындай жаш кадрлар, врачы бар, мугалими бар, милициясы бар. Кээде ушинтип футболго келип анан чуркап сергек жашоо образы дейми келип анан ойноп турабыз. Бул аябай керек нерсе менимче. Кечке эле мындай жумушту төрөгөндө болбойт. Сөзсүз түрдө спортту керек болсо былтыр мен футбол өткөзгөм. Премьер министр башпал баары ойногон. Чоңдордун бардыгы, ушул үлгүлүү адамдардын бардыгы жаштарга спорт жагынан үлгү болуш керек менин оюмчачы. Анан жалаң эле жанагындай криминалдык же болбосо бир мындай кулактары бырышкан моундай бир криминалдык адамдар спортчулар мындай популярный болбош керек да менин оюмча. Нак да нагыз ушул таза спорттун адамдары популярдуу болуш керек деп ойлойм да. Жакшы ушу биз ушу анча мынча мен өтө жакшы ойной албайм футболду, бирок ушинтип келип ар дайым монтип жок дегенде сүрөп кээде гол кирип калса сүйүнүп дегендей. Шашыгала.
Çet ölüklördü gövüle olsa da öz mekenüzün tabiatının koynunda Balasay Köl jana Jubayı Jırgal menen es aluudan kaarmanıbız gövürök rahat alat. Жыргал мисалы үчүн, иши азыр аябай олуттуу иште иштейт дегенде, негизи убакыт табабы? Көңүлү келсе табат, көңүлү келбесе шылтоон таап качып кетет. Анан алдын ала айтып кечке кулагына куюп турсаң аткарат. Жанар үй бүлөдө кандай жар, анан кандай ата? Жанардын башка эркектерден айырмасы бул айткан сөзгө көнөт да. Бул аябай бир чоң артыкчылык десем болот болуш керек да. Айтканды угат, кыл десең кылат. Эми дароо кылбайт. Туура эмес айтып атабы? Сен мактап салдым кичине. Жок, менчи суроонун мааниси башкачараак болду окшойт. Сен осондай мен угат деп атасың да? Жок. Айтканды угат, айтканды кылат деп ойлочу. Мен биринчи кезекте мындай көбүрөөк камкормун деп ойлойм да. Үйлөгө сөзсүз мисалы канчалык жумуш болбосун, үйгө көп көңүл бурам мисалычы. Дем алыш күндөрүдө көбүнчө үйдө анандай окшош эмес, алып барып мисалы. Мурда өзүбүздү ойлопсок мисалычы, өзүбүзгө бирдеме алыш керек, бирдеме деп атсаң, азыр уже үйлөгө бирдеме алыш керек. Мындай үйдө баягы азык түлүк жок болуп калбасын, бирдеме жок болуп калбасын. Үйдө баары жетиштүү болсо, анандай бир ишиң жасасаң болот да. Айлык келип же чөнтөгүңө акча түшсө мындай балага бир нерсе деп калат экенсиң азырчы. Кээде өзүң унутуп коесуң мисалычы. Мүнөзүңөр бир аз эки башкадай сезилип атат магачы. Анан башка эле бирөөбүздү бирөөбүз толуктап турат да. Мисалы мен адамдарды аябай жакшы көрөм мисалычы. Тынбай бирөөлөр менен бара беришим керек, учураша беришим керек, жүрө беришим керек. Мен адамдарды жаман көрөт деп айткым келет эле. Жылан да көбүрөөк мындай үй бирөөбүз менен кана деди. Убакыт өткөрөт мисалы. Мен үйгө келдим эле мисалы телефондон адамдар менен сүйлөшүп, бирөө жазса жооп берип ушундай отура берем да. Жылан мисалы көбүрөөк китепке көңүл бурушу мүмкүн. Жалпы максатка келгенде андай чоң эле маселе болбойт. Үйлөнгөнгө чейин, анан үйлөнгөндөн кийин мүнөз өзгөрдүбү Жанардын? Өзгөрдү го, и азыр кетишип калгыла биз баланы ойоп келели биз. Балага аябай жакын го Жанар. Жакын и убактысын келип эле Айкөл дейт, Айкөл атасына чуркайт. Бир топ эле өзгөрдү. Мурда мындай жеңил, ары бери басып эркин жүрсө, азыр мисалы андай кылганга мүмкүнчүлүгү жок. Биринчи жумушунан, экинчи убакыт өткөндө адам өзү да бир аз чыңалат да, токтолот. Ошол жагынан өзгөрдү десек болот. Кандай карайсың азыркы жумушуна? Негизи эркекке мисалы карьера жасаган жакшы деп ойлойм да. Анан эми албетте мындай мүмкүнчүлүк ар бирөөнө келбейт. Убагында кармап калган жакшы. Анан эми колуман келишинче колдогонго аракет кылам. Ал Жанардай күйөө ушул кызматы менен, өзүнүн характери менен мындай күйөөгө чыгып это бир чети как дар и как проклятие да. Ушундай темпи менен мисалы ойлойсуң да, жөнөкөй эле жашоодо жашап эле, эл катары, эл катары каалагандай жүрүп, каалагандай кетирип эле. Каалагандай деле. Суу берип коеюн. Анан экинчиси эми мындай деле мисалы Жанардын ордуна күйөө болгусу келсе керек. Жанар өзүнчө бир олуттуу жумуштун ээси. Анан Жыргал, сен дагы жанагы эл аралык уюмдардын биринде иштеп атасың да. Үйдө, үйдөгү тамак ашка кантип жетишип атасыңар? Баарын бир алып кеткенге аракет кылам. Ну, получается, бир жагына жетишем, бир жагына жетишпей, мисалы үйгө барып чарчап каласың. Бардыгы эле жакшы билет болуш керек да, жанагы журналист катары дагы. Сен жөнүндө тамашалап ушак кылган жокпуз Жанар. Болгондой эле сүйлөп атабыз бизчи. Эми жана элдин алдына чыгып калгандан кийин азыр көптүр элдер билет Жанарды дегендей. Анан ушул Жанардын кайсы мүнөзү көбүрөөк жагат? Кайсы мүнөзүн көрүп ушу сүйүп калдың эле? Шашмалыгы жакпайт да. Жок, шашмалыгында эле өзүнүн бир артыкчылыгы бар. Жакшысынан мен үчүн бул жаман, өтө ишенчигич, ишенчек аябай. Адам мисалы жакшы сүйлөп, жакшы эмес болсо ишенип калат. Аябай көнөт, угат. Кочо аял, сен оюң ойбу дебейт мисалы. Колунан келишинче жардам берет. Мисалы Айкөл төрөлгөндө уктабайсың да, 2 саат сайын ойгонот, уктап алсынчы деп. Аябай түшүнүктүү турбайбы эмне? Бирок бул азыр кичине айта албай жатат окшойт. Бир аз эмоционалдуу жактарым бар да менин мисалы. Бир аз тез урушам, кайра эле мындай тез жарашам. Акырындык менен мына бир аз жоюп келатат ошонусунчу. Мурда мен мындай тез урушуп, тез жарашып, чабылгандай эле болуп эле моунтип чартылдап эле жүрө берчүмүн да. Мисалы мен өзүн айткан эмесмин, бирок мисалы мага жакканы бул адамды мисалы бүтөн өзүмкүдөй бөлбөйт да.
көчөдөн көрсө деле кандайсың деп жонуна чаап же оюнда айта турганын айтып сүйлөшүп кете берет да. Кыргызстанда болобу, чет өлкөдө болобу, чет өлкөдө деле ошондой. Англисче билбесем деле барып, болгон англисчесин колдонуп, тиги менен сүйлөшүп, түшүнүшүп, эко катышып туруп калат да. Адамдар азыр мага мындай болуп калган да. Менин жыргалдар ушуну айтып калат анча-мынча. Бул биздин бала дейт да, көчөдө барасыңдар депчи. А, бул биздин бала го депчи. Кайсы жерде жүрдү? Нарында, Таласта, Ошто, Чүйдө. Бул эми биздин баягы телевизордо өкүл же, бул биздин биякта өкүл деп эле түшүнөт да, анан келди. İlgerik tanıştay da, ne kanday da öyle anı sülüşkü da, ben de özünüz de öyle anı sülüşkü da öyle bayağı emet kolağım da. Yani bir yolu bayağı dördü de uşanete sülüşü, ona bir buyum satkan eme. Telefonunu derse de kaldı, ama maa kolda hani telefon cazı alsam giyin. İki günleyin tünü üde tamaktan olsak bayağı çalıptır. Ha, ben dördü de bayağı bana emet satkan kişimin. Göçü de gayı karma aldı, sen benim tanışmın desem gömbe yutat, ne o sülüşüp koyucu değil. Анан аябай жакынмын деп ойлоп түшүнөт да, анан мен айттым анан ай эгер жол эрежесин бузсаңыз төлөйсүз, мен андайга жардам берем деген жокмун сизге. Жанар, жыргал сенин көз карашыңда, ушу сенин ата энең көз карашы боюнча кандай келин? Мени кайын журт баалай турган же жыргалды өзүнүн кайын журту баалай турган деле акыбал жок бизде. Баягы жаңы кыргыз үй бүлөсү болуп калдык да. Мен ушул бардык кыргыз үй бүлөсүн ушундай болсо деп ойлойт элем да. Жаңы үйлөнгөн жаштарды жалаң гана колдоп сындамай баягы бизде бар го сындап анан келинди антиг ошол жок болсо мен ойлойм экинчиден канча үй бүлө жакшы жашамак да. Биздин мындай Кыргызстандын табияты, тоолору, суулары бизге такыр башкача көрүнөт да. Мен мисалы чет өлкөдө бир жыл жашадым, чыдабай калдым. Мындай көчөдөгү Кыргызстандагы жөн эле шоро сатып отурган эжелерди дагы сагына баштадым да. Же болбосо баягы маршрутка минген байкелер бар го, кара тары болуп тамекини түтөтүп коюп жүргөнчү, ошолор деле бир көзүңө бир ушунчалык бактылуу ошолордун жанында эле жүргүң келип калат экен да. Ой жүгүртүң өзгөрүш үчүн, мындай өлкөңү дагы көбүрөөк сүйүп калыш үчүн чет өлкөнү көбүрөөк көргөн да жакшы. Анан жакшы бийик имараттар, аябай кооз имараттарды, офистерди көрсөм дагы айта берет элем. Мен Кыргызстанга уурдап кетем ушуларды депчи. Алып барып көчүрүп орнотуп алабыз өлкөбүзгө деп. Ошондой тилек. Анан биз эми баягы акчанын артынан түшкөн жаштардан дагы болбодук да. Акча таап эле үй алыш керек, машина алыш керек. Азыр эң мындай бир мени өкүндүргөнү жаштардын көбү ийгилик дегенди бар эмес экен албетте. Бир чоң особняк үйүм болсо, анан бир чоң мындай джип машинам болсо дейт. Ийгиликтин эң жеткен чеги ошол деп түшүнгөндөр дагы көп да. Сиздин оюңузча ийгилик деген? Биздин оюңузча эмне? Мисалы биздин азыр үйүбүз жок. Үйүбүз жок. Мисалы бирок ошол эле бизнесибиз жок, машинебиз. Тоосун ыйдабыз окуп берип. Европада жүргөндө мисалы биз топтогон акчабызга ошол дүйнөнүн маданиятын көргөнгө көбүрөөк жумшадык. Жакшы бир ийгиликтүү балдарды ушул ийгилик сырлары программасынан көрүп атам да. Аларга аябай сүйүндүм да. Алар эмне кылып атат? Биринчи кезекте адамдарды иш менен камсыздап атат. Эң башкысы мамлекетке салык төлөп атат аларчы. Мен тилекке каршында көп салык төлөй албайм, бирок мен өтө ийгиликтүүмүн, анан Кыргызстандагы аябай профессионал мыкты журналисттердин биримин деп такыр айта албайм. Сиз айткан сөз аябай жакты мага, кесипти туура тандоо депчи. Мен көп жаштар менен сүйлөшөм да, мындай баары эле бир бизнес менеджмент, экономфак, юрфак мындай бир өзүн келечекте бир чоң кызматтын ээси катары эле көрсөткүсү келе берет да. Мен азыр мисалы тоолук баламын да, тоодо өскөм. Тоодо өсүп эч качан ушинтип бир Европада жашап, чет өлкөнү көрүп, мындай президенттин жанында иштеп, мамлекеттин саясатын жүргүзүп аткан адамдардын жанында жүрүп, ошолорго колуман келишинче салым кошуп ушинтип жүрөм деп эч качан ойлогон эмесмин. Эгерде колуңан келсе, ушул Кыргызстанга эмнени алып келмек элең? Өлкөбүзгө кыскасы баягы сиз айткандай өнүккөн өлкөлөрдөгү жакшы жактардын баарын алып келмектин менчи. Уурдап эле алып келмектин да, моундай депчи көчүрүп эле уурдап дедим го, мындай көчүрүп алып келмектин да. Ар бир кишини кыргызстандыкты бактылуу кылгым келет да чын эле. Анан айтам, ошол менден баштачы деп кылам кээде тамашалап. Кээде жыргалды унутуп калып эле чын элечи. Сен булай атат, сен эл эл деп жүрөсүң кээде жини келгендечи. Адамдарга жардам берип, тиги чалса буга жардам берип, бул сен эмне мен барбы жокмун, сен менден баштабайсыңбы деп калат кээдечи. Сүйүктүү жары менен бала жытын жытап табият койнунда эс алуу бул чоң бакыт эмеспи? Жан дүйнөсү кенен бай адам гана эркиндикте болуп өз өмүрүн көзөмөлдөй алат. Эгерде сиз өз өмүрүңүзгө нааразы болсоңуз, мен мыкты жашоого татыктуумун жана ийгиликке жетише алам десеңиз, анда өз өмүрүңүздү кайра карап көрүңүз. Чындыгында эле сиз мыкты жашоого татыктуусуз жана бул ишеним сиздин өмүрүңүздү өзгөртөт.